Саламатсыздарбы, бүгін Супер КЧ YouTube каналын катталуучулары. Бүгүн 8 ноябрь спорт ордосунда кыргыз эстрада жылдызы Гүлназ Чыныбек кызынын жеке концерти өтүү алдында турат. Андыктан бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Гүлназ биринчи концерт болгондуктан толкундануу өтө чоң. Концертинде биринчиден кызым өзү кандай тилек максат кылса, эмнени пландаштырса, ошону Кудай берсин, ошого жетсин. Анан кийин биздин мен каалоорумда ушул үргүйөрмандары келип атышат. Ошолордун келишинде бизди абдан толкундатып атат. Жакшы, абдан жакшы. Бардыгына маанисы эсенчилик. Заманыбыз тынч болсун. Өткөндөгүдөй аз болсо да коголоң болбосун, аманчылык эсенчилик болсун. Анан ушу кызым ушу элдин кызы болуп кызмат кылып жүрө берсин. Чың ден соолукта, узун өмүрдө, бактылуу талайлуу. Ушу. Кызыңыздарга ырдоо таланты кимиңиздерден өткөн? Экөөбүздөн жакшырдайбыз деп мактана албайбыз. Бирок жоро немеде ырдап коебуз. Жакшы эле. Үнүбүз жакшы деп мактана албайбыз, бирок бар, ырдайбыз. Кудайым Гүлназдын келечегин берсин. Анан эң негизгиси мунун талантына элдин ушундай толкунданып ыргам деп келгенине заманыбыздын дайыма тынчтыгын, аманчылыгын берсин Кудайым. Кечээки эле 17 октябрдагы коогалаң бизди көбүбүздү аябай түшөлттү. Мына ошондой коогалаңдан Кудай сактасын. Дайыма ыр болсун, ыр күйөрмандар болсун, заман тынч болсун. Кудайым ден соолугун берсин кызымын. Саймадан акция 55% арзандатуу. Айына болгону 580 сомго секундасына 100 мегабитке чейин интернет жана үйдөгү телевидение. 210 ашуун телеканал, Стат жана Окино үй кинотеатрлары. Түз эле телевизордан YouTube көрүү жана дагы белекте ТВ приставка. Сайма толук кошулабыз. Гүлназ Чыныбек кызы. Қосуаңызда Гүлназ Чыныбек қызы. Гүлназ Чыныбек қызы. Гүлназдын талантын баалап келип отурушат. Анда эмесе адыңыздарга кайрадан силердин сүйүктүү кызыңыздар, таланттуу кызыңыздар Гүлназ Чыныбек кызы. Сахнага чыкканда ушунчалык толкундануп жүрөгү негизи адам баласыныкы муктасына жетпиш жолу соксо азы 140 жолу соолбаган мезгили. Гүлназ! Гүлназ!
Концертке келдик. Гүлназ карындашыбыз бүгүн алгачкы түшө кесүү концерти, көптөн бери даярданып, кыялданып жүргөн концерти. Бир аз агалык тараптан колдоо көрсөтүп, андан сырткары чыгармачылык тараптан бир казанда кайнап жүргөн киши катары колдоп кубаттап, бир аз болсо дагы дем берип кетели деп келдик. Даярдыктар, сахна жасалгалары, аппаратура, свет, звук бардыгы мыкты деңгээлде иштелген, мыкты адистер иштеп атканы көрүнүп турат. Мен ойлойм, азыр концерт жалпы кыргыз элине аябай бир жогорку деңгээлде жагат деген ишеним бар. Чейинки бүт эле клиптеринде болобу, сахнага чыккан образдардын баарын эле биз чыгарып жүрөбүз. Эми биринчи концерти болгондон кийин Оти до биз даярдап бердик. Бирса көрөбүз. Гүлназ айым буга чейинки интервьюсунда айтып калды, 20 кг көйнөк кийип чыгам депчи. Ал формада сизге таандыкпы? Ооба, негизи мындай эксклюзивно болуш үчүн, элге кызыктуу болуш үчүн, элге жагыш үчүн мына ушул жакшы бир көйнөктөрдү даярдадык. Бир эле көйнөгү 20 эмес, башка көйнөктөрү деле баары оор. Бул жерде жеңил көйнөк жок. Эң оору бул 20 кг болсо, 5 кг, 10 кг көйнөктөр бар. Билбейм эми кандай биле алат, но ыңгайлуу кылып тиккенбиз. Ошондо университетте абдан көп коомдук маданий иш-чараларды уюштуруп жүргөнбүз.
КВН'де ұйыстырады деп, СУ-ларды ұйыстырады ұйыстырады деп, арқанда интеллектуалды ойындарды ұйыстырады деп, бүкіл өзіңіз қаптап идеялар алғанда нөлде қалауға ұмтылып, студенттерге дискотека қойды. Мақсат дүниеде актив жүрсіздер болып шу. Екінші бөлім бағдарламасында сынаймақ бір қателік жасадыңыз. Ағамызды қабылдауыңызға сұраймын. Gülnaz, kutlu olsun. Gülnaz, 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 Мені тамашылап айтып қойып, сол себептерден өзіңіздегі аққан көз жас бақыт болуыңызға тілеймін. Чоң рахмат. Бардық нәрседен теріс жағын тапса болады. Бүгінгі концерттен дағы қыпындай бір кемшілік тапқандар болады. Мындай ырдасы болмоқ деген, ырдасы болмоқ деген сияқты жол болса, декорациясын басқаша жасау болмоқ, көйнегін түсін алмастырса болмоқ. Сынчылар болған, сол себептерден сынчылар көп. Сол себептерден сындамастан біз аға дем күш беріп керек. Гүлназ менен шығармашылықтан ғана емес, шығармашылықтан тышқарыдағы адамдық сапатын балайым. Анан концертім алып барып бер дегенде ешқандай гонорарыңызды сөйлешпестен эле мақұл болғам. Анан анткени азыр чыгармачылык инсан болуп, бирок ичиндеги адамдык сапаты жок. Кесиптештерибиз дагы бар, катарыбызда толуктаган, бирок Гүлназдын мына ушул жагын баалайм. Концертте дагы өзүнө окшош баягы кенен жүрөгү дагы оозун атса, көкүрөгү көрүнүп коёт го. Ошондой жүрөгү көрүнгөн инсан аябай сонун өттү. Мен ойлойм, эл ыраазы болушту, эң негизгиси жандуу музыка болду. Мен ойлойм, концерт жакшы деңгээлде өттү деп. Теңилдеп, тух деп сонун мындай мен турам азыр. Аны эми мындай качан башталып качан бүткөнүн байкабай калдым дейт го, ошол сөзгө эми ишендим да. Мына түрүм чечип турбайынчы. Анан анын сыңарындай мен дагы бир карасам башталган, бир карасам болуп атты эле, бир карасам сүйлөп аттым эле, бир карасам билип аттым эле, бир карасам бүтүп калыптыр да. Чындап эле бир өзүм баягы бир волна да мындай токтобой мынтип турганга убакыт болгон жок да, келип ырчыларды атканда келип кийимдерди алмаштырып барып мындай болуп атып эле тез эле өтүп кеткендей болуп калды да мага. Өзүм ушундай сезилип атат. Ар бир формаларыңыз дагы өзгөчө болду. Жакты. Рахмат. Токтоло кетсеңиз. Формаларымы Арзыбекова Анама деген биздин Кыргызстандагы эң номер один дизайнерлердин бири тигип берди. Экөөбүз качан баштадык унутуп калдым уже. Негизи бул концертке даярданып атканыма бир 6 айдын жүзү болуп калды да. Мындай психологический даярданып, кайсы ырдайым, кандай нерселерди каалайм деп жазып, ушинтип даярданып атканыбызга көп болду да. Анан ошондо бир 2.5 ай калгандабы баарында концерт беребиз, кандай формалар кылабыз деп ошондон баштап изилденип баштаганбыз. Арзыбектин фантазиясы, менин каалоом кошулуп ушундай образдар жаралды. Анан сырткары чачымы кылып берген Эрлан Мамажанов, Алтынай Зарылбекова болду. Андан сырткары макияжымы Мээрим жасап берди. Ошолор баардыгы бириктирип, камырды жүрүп-жүрүп туруп ушундай образдар чыгарды. Азыр кийип турган көйнөгүңүздүн килограммы 20 килограммды түздү деп айтты. Көтөрүп көрсөң. Көпчүлүк кызыктуу болуп атат, басынчы болуп. Басынчы мындай чын айтсам отуруп эсептей элекмин да. Себеби мисалы бир күнү барганда мына таштарды алганбыз, мына таштар турат го. Суворовский деп коёт экен, ар бири 150 сомдон экен да ушул таштардынчы. Анан бир барганда аны алганбыз, бир 15 миң кетип, анан кайра 10 миң кетип, мындай мындай болуп атканда жалпы эсептей элекмин чынын айтканда. 50 миңден ары болуп калды окшойт. 1000 долларга жетпесе керек ушул көйнөк. Келсин, чоң рахмат силерге дагы колдоп келгениңерге. Мындан ары дагы ушинтип кызматташыбыз арта берсин. Эч качан элибизде жамандык болбой эле жакшылыктар болсо, ушинтип силер дагы көрүүчүлөргө супердин мыкты көрүүчүлөрүнө жалаң жакшы нерселерди тартуулап жүрө бергиле. Бардык көрүп аткандарга салам, баарыңыздарды жакшы көрөм. Буюрса ар бириңиздерди ушундай бүгүнкүдөй толкундуу сезимдер, сыймыктануу сезимдер коштоп жүрсүн. Жаныңыздарда жакшы адамдар болсун, жалаң жакшы күндөрдө жолуксак кандай жакшы. Бастайбыз YouTube-ыбыздан Гүлназ Шайыр кызы дагы да сиздер үчүн сонун жаңы чыгармаларды жарата бермекчи.